60 000 долларга ушул сиздер көрүп турган төрт бөлмөлүү үй 3гө 27 болгон жеринин аянты менен, фактически 5 соток деп коебуз, ушул сиздер көрүп турган үй сатылат. 110-кварталда жайгашкан, туугандар. Профсоюз көчөсү менен шаар жактан келатканда Кайназаров көчөсүнөн оңго бурулуп, болжол менен бир километрге жетпегендей жол аралыкта жайгашкан. Үйдүн сырткы көрүнүшү, үйдүн алдыңкы тарабы. Үй жалпы төрт бөлмөдөн турат, 8ге 10 болгон аянты менен. Бул жер чай ичүүчү бөлмөсү киргенде эле, анан туура кирсек, душ кылуучу бөлмөсү жана үй газ менен жылыйт, туугандар. Коммуникациясына келсек, суу, газ, свет, а канализация жок. Канализация жакынкы күндөрдө келип калат дейт. Бул жак болсо зал болсо, сол жак тарабында биринчи уктоочу бөлмөсү, андан кийин экинчи уктоочу бөлмө. Мына, туугандар, бул жака маршруттук каттамдардан 8-чи жана 38-чи автобустар жүрөт. 8-чи автобустун конечныйына деп айтып койсок дагы болот. Үйдүн баасын айттык, 60 000 доллар, жана дагы сүйлөшүү жолдору болот сөзсүз түрдө. Бак дарактары жетилген, мектеп, бала бакча жакын. Сырткы дааратканасы, колунда кызыл китеп, техпаспорт, үйгө тиешелүү документтердин баары жайында. Ошол, туугандар, эгерде сиздерге үй жаккан болсо, биз экранга ээсинин номерин белгилеп койдук, андыктан ал жака чалып байланышыңыздар.